Ыраазысыз? Ыраазымын, болду. Экинчи только. Эми Бабанов мени үч жолу алдап кетти да. Баасы 10 миллион долларлык акча бар, ичинде недвижимость тер бар. Ошол Бабановго бекер өтүп кетиптир. Көз ошондо биринчи жолу жакалашып, мушташып кете жаздадык. Бул менин чөнтөгүмөн акчаны уурдаш үчүнчү 5 жыл жүрдү. Бабановду мен атамы сыйлагандай сыйлайт элем. Кийин барганыңызда эмне деп айтып атат, жүз көрүшкөндө? Ушу ызы чууну сырткары чыгарбайлы деди. Өз ара десем, ал киши болбой, наоборот, мага ультиматум жөнөтүптүр: «Соттон арызыңызды алыңыз, иниңизди бир саатта чыгарып берем», — деп. Анын жээни, компаниянын де-юре жетекчиси Жаныбек Мырзабаев бизди кеңсесине чакырып. Амансызбы, көрөрман! Бүгүн биздин студиябызда конокто жеке ишкер, Фрунзе гипермаркеттер түйүнүнүн негиздөөчүсү Болотмамбет Жээнбеков. Саламатсызбы? Саламатчылык. Биздин студиябызга кош келипсиз. Алгачкы сурообуз ушул: сиздин ушул гипермаркеттер түйүнүн кантип негиздегенсиз, кайсы жылы негиздегенсиз, ушул тууралуу айтып берсеңиз. 2011-жылы 1-апрелде мына мен Лев Толстой көчөсүндө биринчи магазинди ачканмын өзүчү. Ошо анан атын Фрунзе коюп, ошол анан кийин ачканда эле магазинибиз жакшы иштеп кетти, себеби соода аянты 3200 квадрат эле. Ошо бул дүкөндү мен эч толтура албай койдум да, 60-70% толтурдум, анан калган жагы күчүм жетпей койду. Тез сатылып кете берип. Анан жок, ачкандачы ошол анан кийин бир айдын ичинде эле толуп кетти. Уже толуп, уже поставщик тер, ишканалар уже очередь ке туруп калды, товар киргизебиз депчи. Ошол анан кийин бул дүкөн абдан жакшы дүкөн болду, себеби мына жаңы жылдын алдында бул дүкөнгө биз эшикти жаап киргизбейт элек элдердичи, себеби эл уже батпай калды да ичинечи. Ошон үчүн анан элдерден Кезек менен киргизчү. Кезек менен, бир киши чыкса, бир киши киргизип, себеби соода ушунчалык катуу болуп, үлгүрбөй калганбыз, товар ташыганга да жеткире албай калганбыз бизчи. Ушу алгачкы дүкөнүбүз ушул. Ошо кайсы жылы? Бул 2011-жылы. 11. 1-апрелде ачканбыз. Эми ага чейин мен дагы 5 жыл башка дүкөндөрдү ачып жүргөнмүн өзү. Менин биринчи дүкөнүбүз бул Аламедин микрорайонунда Дарья деген магазин бар эле, ошону арендага алып иштетип, анан ошодон уланып, тажрыйба алып, анан ошо менен анан уланып кетти ошол. Канча түйүнүн ачтыңыз? Анан кийин 2016-жылга чейин биз жети дүкөн ачтык. Жети дүкөн ачып, ошо жакшы иштедик. Андан ачсак эле эме киши кирет да, жакшы кирип берди бизгечи. Анан ошо 2016-жылы апрель айда анан мен мына Горький Алматинскийде Фрунзени ачып, ошол жерде офисте. Фрунзенин дагы бир филиалын ачтыңызбы? Дагы бир филиалын ачып, анан отурсам, анан секретарь кыз айтып калды: «Эшикте сизди Бабанов чакырып атат», — деп. Анан эшикке чыксам, военный форма, охотничий формачан телохранитель менен туруптур. Анан экөөбүз тааныштык. Анан ошол жерден эле тиги киши предложение жасады, чогуу иштебейлиби депчи, себеби менин тажрыйбам бар деди. 100 заправканы, ошо 100 заправканы Газпромго саттым, абдан удачно саттым. Анан Фрунзе магазиндеринин санын да 100, 150гө жеткирип сатып берем деп айтты да. Анан менин акчам бар, ошол акчаны мен киргизем, чогуу иштейли депчи. Анан тиги Бабановдун предложение сы мага аябай жакты. Анан ошол ошо менен 4-5 жыл ал киши менен жолугуп, анан кандай иштейбиз, анан ошол боюнча сүйлөшүп, кол алышып, анан ишти баштадык жаңыдан кайра. Анда алгачкы кандай сунуш менен келген? Сиз дароо эле макул болдуңузбу? Кандай негизде иштеп баштадыңыздар? Киреше, түшкөн кирешени кандай бөлүшөбүз деп сүйлөштүңүздөр? Эми ушу Горький Алматинскийде Фрунзени ачканда бул киши айтты: «Мага ушул дүкөн абдан жакты, — деди, — баардыгы жакты», — деди. Ошон үчүн мен, деди, ушу ишканага акча бергенге даярмын, деди. Анан эми ойлоп көрсөңөр, эми менин алдыма мына Бабанов келип атса, акча берип атса, экс премьер министр болсо, жогорку экс депутат болсо, Жогорку Кеңештен, миллиардер болсо, анан келип отурса, мен да өзүмчө сүйүндүм да, кубандым да. Мен эме, менин ишканам эме ушундай даражага чыгып калдыбы депчи. Анан буну да өнүктүрөлү деп, анан ошол анын предложение си абдан жакты мага. Мен өзүмчө түнү менен уктай албай сүйүнүп, ошо менен анан ишти чогуу баштадык. Анан Бабанов Өмүрбек айтты: «Бул Фрунзе ишканасын жабайлы, — деди, — жаап, жаңыдан баштайлы, — деди, — ушул эки ишкана ачайлы», — деди алчы. Биринчи ишкананын аты ЗАО «Партнер KG» деп. Бул Фрунзени эле биз бул жака көчүрдүк да толугу. Фрунзени «Партнер KG». «Партнер KG»ге көчүрдүк, толук көчүрдүк. Мурда сиздики эмне деп аталат эле компанияңыз? Мен ОсОО «Гипермаркет Фрунзе» деп. Ошону толук бул жака көчүрдүк, ошол түрүшүндө товар менен. Андан сырткары экинчи ишкана ачтык, «Бизнес Стандарт» деп. ОсОО «Бизнес Стандарт» деп экинчи ишкана. Ошол ал ишкана эме боло турган болду. Биз өзүбүз участканы сатып алабыз, өзүбүз Фрунзе дүкөндөрүн курабыз, анан кайра эле ошо дүкөндү мына «Партнер KG» деген ишканабызга арендага беребиз. Анан ошентип 50% учредитель мен болдум, 50% Бабанов өзүнүн туугандарына оформить этти. Анан ошентип жаңы Эки компанияга Эки компания. Анан ошо жаңы жумушту баштадык. Ошол 2016-жылы август айында анан жаңыдан баштадык. Канча филиалын ачтыңыздар анан? Эми 2016дан кийин? Ошо Бабанов менен биригип атканыбызда жети дүкөнүбүз бар эле. Анан Бабанов менен 6 жыл чогуу иштедик, жакшы иштедик. Анан 47ге жеткирдик магазин санынчы. Анын ичинен алты дүкөн биздики, 41 дүкөн арендада. Ошол анан кийин Бул жерден алтоо башталды. Бул дүкөндөрдүн баары Кыргызстан боюнча ачтыңыздар? Кыргызстан боюнча ачтык, ооба. Үлүшүңүздөр канча? 50ге 50. 50ге 50. Анан Киреше кандай түшүп атты ошол учурда? Жок, бул жерде биз кирешени бөлгөн жокпуз, себеби биздин максат ошо магазиндердин санын көбөйтүш керек болгон да. Ошон үчүн киреше, эме, киреше акча албай турган болгонбуз да. Тапкан пайдабызды кайрадан дагы дүкөнгө Кийинкилерге. дүкөндөргө чаптай турган болгонбуз. Анан 20-жылы Бабанов Өмүрбек эмнегедир айныды да. Мен буну азыр түшүнүп атам. Себеби бул киши баягы жини келип эле, урушуп эле, Фрунзе деген болбогон ишкана экен, майда чүйдө жумушу көп экен бунун, оор экен жумушу абдан. Анан 2500 киши бизде иштейт эле да Фрунзе дүкөндө. Поток аябай чоң экен депчи. Себеби баягы студенттер окуу жайын бүткөндө бир 200, 300 студент Москвага жумушка кетип калат. Анан кайра сентябрда келишет аларчы. Ушундай отток бар да кадр. Анан ошентип эле урушуп эле калды. Анан менин бир тууган иним Аматов Бакыт деген, ошол аны Фрунзеге генеральный директор кылып дайындаганбыз мына дүкөндөргө. Аны болсо 2 күндүн биринде эле урушат. Ошо менен барып барып, анан кийин бир күнү мени, иним экөөбүздү чакырды офисине. Анан барсак, айтып калды: «Мен Фрунзени көргүм жок», — деп калды. «Ушунчалык көргүм жок. Мен ушул акчамы Фрунзеге вложить эткиче, башкага вложить этсем, бир мынанча акча пайда көрөт элем», — деди. Ошон үчүн менин долямды сатып бергиле деди. Анан биз сүйүнүп кеттик. Сүйүнүп кеткенден кийин анан айтты: «Өзүңүз сатпайсызбы?» — десем, Мен эми аттуу баштуу кишимин, мага уят, — деди. — Эл эмне деп ойлоп калат, — деди. — Бабанов сатып атыптыр десе дагы ар кандай сөздөр чыгат, силер сатып бергиле», — деди. Анан ошондо айтты: «Договор намерение түзүп коелу», — депчи. Анан макул дедик. Эми договор намерение болгондон кийин эми анын андай юридикалык эле күчү жок деп, биз юристтерди чакырган жокпуз. Анан тиги киши бир 2 күндөн кийин дагы чакырды, келгиле деп. Барсак, ошо договор намерение даярдап койдук. Ал эмне жөнүндө эле? Ал договор намерение деген ал Бабановдун 50% долясын сатыш боюнча биз сатып беришибиз керек ошол. Анан 50%. Анын шарты мынандайга токтодук да: 21-жылы 1-январдан 31-декабрга чейин биз Бабановдун 50% акциясын 15 миллион долларга сатып беришибиз керек. Анан кийин 13,5 миллион долларга түшүп берди, ушуга сатып бергиле деп. Ушуну биз сүйлөшүп атканда, баягы Фрунзе ишканасынын иши уже аябай мындай өнүгүп келатты элек да, ушунчалык өсүп келатты элекпиз. Биз баягы асфальт жолго чыгып алды элек уже, бизге эч ким уже эме, эч ким жетише албайт эле. Анан баягы Бабанов ушунчалык кысым көрсөттү. Ошодон кийин Фрунзе ишканасы токтомок турбай, кайра биз уже артка кете баштадык. Себеби бул магазиндерди жаптыра баштады, тоскоолдук кыла баштады. Анан кийин ошол менен биз сүйүнүп кеттик да. Ошондой Бабанов кетет экен, биз өзүбүзчө болот экенбиз. Өзүбүзчө болобуз депчи, биз инвесторлорду издеп, уже мына Бишкекте эме бар, бир немецкий бир эме, немецкий бир компаниянын филиалы бар, аудиторский проверка жасаганчы. Биз ошону текшертип, абдан чоң акча төлөдүк ага. Биз текшертип, анан ошону, анан Европа, Америка мамлекеттерине анан жөнөттүк, сатылып атат. 15 инвестор чыкты. Ошо инвестор, эми бир нерсени ушул жерден кыпчып айтып кетейин: дүйнөдө эмне көп инвестор көп экен, ушу биз ошодон мен билдим да. Анан аларда өздөрүнүн бир эмеси бар экен да мынандай: булар ишкананы биринчи изилдейт экен, разведка жасатат экен. Ошо анан келип эле, силерде Бабановдун катышуусу бар экен деп эле баардыгы айнып кетти да. Эмнеге? А? Эмнеге? Эми инвесторлордо Бабанов боюнча эме бар экен да өздөрүндөчү, баягыдай бизге айтпады. Эми менин билишимче, буларда бир информация, маалымат бар экен. Укканда эле качып кетти. Мына Өзбекстандан келди, Ташкенттен, биздин дүкөндөр абдан жакты, жагып, анан кийин ушу Бабановду укканда эле кетти, койду койгондо. Мына Алматыдан беш специалист келди, Магнум деген гипермаркет бар абданчы. Казактар келди, келип көрүп, Бабановду укканда эле койду эле, баягы болду, иштешпейбиз деди, биз аны билбеппиз деп айтчу. Ошол анан кийин, анан 2 күндөн кийин келип жолуктук. Жолуксак, договор намерениени, мына договор намерение деп туруп жазып коюптур. Анан мен бир сыйра карап чыктым. Андай карап чыксам, ошол анан тиги Бабановдун жээни бар, бир тууган эжесинин баласы Мырзабеков Жаныбек деген. Ошол анан кагаздарды алып, ушинтип аткан, алып, анан подпиське алып келди. Анан мен мына ручканы алып туруп, экинчи эмесине, мына жерге мына колду мен койдум өзүм. Мен бул жакты окуган жокмун да, мен эми ишенип элечи. Эми Бабановду мен атамы сыйлагандай сыйлайт элем. Мен Бабанов менен учредитель болгонума сыймыктанат элем менчи өзүм. Ушунчалык ушундай чоң даражадагы киши, элди башкарган киши депчи ошо. А бунун алдамчы экенин, аферист экенин мен билген эмесмин да. Бирок мага айтышкан тең туштар, Жогорку Кеңештин депутаттары, чоң кызматта иштеген кишилер айткан: «Ай, алдап кетпесин бул киши», — депчи эскертишкен. Ошол анан. Мен ушундай кол коюпмун мына кагазга. Эми мынакей, көрсөтүп коеюн, мынакей. Анан мен экинчи экземплярын кол койгондон кийин биринчи барагын булар алып туруп, анан мына протоколду тиркешиптир Бабанов, анан нотариуска оформить этти. Ошо менен мынакей, мына бул жалган протокол, жалган бунун баардыгы. Эч ушу мына жерге мен кол койдумбу, ушунун негизинде баягы «Бизнес стандарт» деген ишкананын 50% акциясы, баасы 10 миллион долларлык акча бар, ичинде недвижимость тер бар, ошол Бабановго бекер өтүп кетиптир. Мен аны билбейм, ошол мына. Бул «Бизнес стандарт» ишканасы менен 50%га өтсө, Фрунзенин бүт баары өтүп Жок. кетти. Жок, бул экинчи ишканачы, баягы ошол. Экинчи ишкана. Эми ошонун негизинде эмнелер өтүп кетти? Мынакей, мына 16 чоң дүкөн: мына Оштогу Фрунзе, Жалал Абаддагы Фрунзе, мына Новопавловкадагы, Лебединовка, Ак Өргөдөгү, мына 12-микрорайондо 2,5 гектар зеленый книга быз бар, Кантта 2 гектар склад ыбыз бар, мына Фучикада 40 сотка жерибиз бар, анан мына Мурманский көчөдө склад ыбыз бар чоң. Ушунун баардыгы 50% мага таандык эле, мага айтпай өзүнө оформить этип алыптыр бул кишичи. Бул ошо дүкөндүн өзүн жери менен кошуппу? Дүкөн, жер. Азыр биздин жаныбыздагы Гагарин Алкулов көчөсүнүн жанындагы гипермаркет, бирок азыр «Азия» деп аталып калган. Ушул тууралуу айтсаңыз, бул качан «Азия» болуп өзгөрдү? Сиздердин чууңуздарга байланыштуубу бул? 2015-жылы бул жерде төрт үйдү мен сатып алгам өзүмчү. Сатып алып, анан бул жерге дүкөн салсам деп ниетим бар эле. Анан Бабанов менен чогуу иш баштагандан кийин, анан ушул дүкөндү салдык. Буну Бабанов экөөбүз салдык, экөөбүздүн акчабызга салынды. Эми тилекке каршы, мага айтпай ушунун баардыгы Бабановго өтүп кетти. 6 жылдын ичинде, 6 жылдын ишкана, ошо «Бизнес стандарт» деген ишкананын счет уна арендадан, аренда, баягы биздин Фрунзе деп атпайбызбы, биринчи ишкана, дүкөн, ошол жерден 8 миллион доллар аренда акча түшкөн. Ошонун да баардыгын алып алыптыр, баардыгын алып ошол. Анан мага айтпайт, мен буну 2 жылдан кийин билип атам. Буга сиз 2020-жылы кол койгонсузбу? 20-жылы 23-декабрда кол койгонмун мен ушуга. Анан качан билип атасыз сиз бул жөнүндө? Буну мен ноябрь 2022-жылы мен келдим да, мен Бабановго келип: «Ай, бул жер, бул ишканада менин акчам бар, менин доля м бар, бербейсиңби, болду эми, жетишет», — десем, анан ошол жерден анан байкап калдым да, че-то эме болуп калды. Бабановдун кишилери келип: «Офисти бошотуңуз, сизди чыгып кетиңиз», — деп атат да. Ошо менен мени чыгарып койду. Анан кийин мен билбейм эмне болуп кеткенинчи. Анан мен Генпрокуратурага арыз менен кайрылдым. Анан эме болду, анан кийин баягы биз Бабановдун 50% доля сын сатып беребиз дегенден кийин май айда ГКНБ тарабынан Бабановду камакка алынды. Анан камактан чыккандан кийин биз анан иним экөөбүз бардык. Барып ага айттык: «Сизди камап койду, баягы инвесторлор бүт баары качып кетти, бирөө да калбады», — деди. «Ошондуктан биздин баягы договор намерение биз утрачивает свою силу», — деп. Анан мен кат бердим ага, официально кайрылдым, ошол договорду жокко чыгаралы деп. Анан менин катымды алып туруп ыргытып ийди. Анан экөөбүз ошондо биринчи жолу жакалашып, мушташып кете жаздадык ошол. Анан 23-жылы февраль айында мен Генпрокуратурага кайрылдым арыз менен. Бирок следователь ге мен айттым: «Мага кагаздарды эле алып берчи», — дедим. «Мен, — дедим, — эмне болуп атканын билбейм», — десем, анан ошол. Сиз кандайча, сиздин колуңузга кантип кагаздар жок? Сизди офистен, кеңсеңизден жөн эле чыгарып салып, эч нерсеси жок калдыңызбы? Жок. Сизди жана Эми баягы договор намерение кол койбодумбу, ошодон кийин анан Бабанов айтып калды: «Пускай это наши юристы приведут бумаги в порядок, через 2 дня заберете», — деди. Анан 2 күндөн кийин келсек, Бабанов бир жака кетип калыптыр уже. Ошо менен ала албай койдук да. Эми азыр ойлоп көрсөм, бул Бабановдун тактикасы мынандай экен да: ушундай жалган жол менен ээлик кылып алып, анан 3 жыл качып жүрүш керек экен да. Мына азыр деле, мына 1,5 жыл болду, мен кубалап жүрөм, мен Бабанов менен жолуксамбы депчи. Себеби мен эч нерсени саткан эмесмин дагы, берген эмесмин да. Менчи, мен барып сурайын деп атам: «Эй, Өмүрбек, бул кандай? Мен сага сатпасам же биз баалашпасак, бул ал ишканада менин канча эмгегим бар?» Мен канча, мына бир эле нерсени айтайын: мына Ошто 1 гектар жерди биз сатып алдык. Мен 2 жыл издедим анычы ал жерди. Ошто жер калбаптыр. 5 сотка, 10 сотка, 15 сотка. Анан бир жерди таап, сүйлөшүп, анан ошол жерди сатып алып, ошол жерге дүкөн курдук. Ошондо сиздин болгон бүткөн дүкөндөрүңүздүн баары өтүп кеттиби? Баардыгы өтүп кетти. Сизде азыр Фрунзенин бир дагы дүкөнү калган жокпу? Жок, менде азыр дүкөндөр бар. Мен ал Бабанов экөөбүз бирге курган дүкөндөрүбүз өтүп кетти, бирге эми. Ага чейин кургандарыңыз бар? Ага чейин кургандарым бар. Анан эми мынандай да, ошо менен бул өтүп кетти. Анан генпрокуратурадан барып кагаздарды алдым. Анан Бишкекское управление юстиции дейт, анан ошол жерге мен арыз менен кайрылып, анан баягы документтердин баардыгын алдым да. Ошондо алып, анан мага түшүнүктүү болду ошо. Себеби бул жерде Бабановдун баягы тактикасы мындай экен да: 3 жылга чейин бул киши качып жүрүш керек экен, көрүнбөйчү. 3 жылдан кийин анан истек срок исковой давности деп туруп, анан соттор уже арызды албайт экен ошол. А мен жакшы 2 жылдын ичинде уже билип калып, уже сот менен, арыз менен, сот менен сотко кайрылдым. Азыр сот карап атат ушул боюнча. 1-Май райондук сот мен тарап чечим чыгарып берди. Сиз тарап чечим чыгарганда кандай, 50% акциясын кайра? Кайтарып берүү жөнүндө мага. Анан жакында мына Бишкек шаардык соту болду. Бишкек шаардык соту Бабанов тарап чечип берди. Ошо Бабановдун баягы менин уурдап алган 50% акциямы, менин акчаларымдын баардыгын уурдап алганын туура деп чечим чыгарып берди. Эми азыр мына Жогорку Кеңешке азыр кат жазып атабыз. Эми азыр ушу Жогорку Кеңеште эми точка коюлат да бул нерсе. Жогорку соткобу? Жогорку сотко, то есть Жогорку сотко. Ошондо сотто, ошо райондук сотто, шаардык сотто Бабановдун адвокаттары эмне деп айтты? Кантип бул немени алып алдык деп айтып атышат? Кайсы документтерди көрсөтүп атат? Ушул документтер? Бул алар эми айтып атат, өзү добровольно коюп берген депчи, добровольно коюп берген дейт. Анан мына Бишкек шаардык сотунун судьялары суроо берди аларга: «Добровольно коюп берсе, эмне үчүн акчасын берген эмессиңер?» — депчи. Десе, ага булар жооп таппай атышат. Ошондо сиздин 50% акция дегенде, түшүнүктүү болушун айтып берсеңиз, канча миллион сомдук каражатыңыз, мүлкүңүз өтүп кетти? Мен эми азыр буну ошол бүгүнкү күнгө эсептесемчи, ошол магазиндер, ошол жердеги акчалар, баардыгын мен санасам, 10 миллион доллар турат да ошол. Эми эң эмеси, эң кандай десем, эң ушу эме болуп атат да: менин бир тууган инем, баягы Фрунзе гипермаркетинин гендиректору Бабанов өзүнүн юристи атынан арыз жаздыртып, менин инимди каматтырып койду. Азыр СИЗОдо отурат, мына 1,5 ай болду. Эмне деп арыз жазыптыр? Эмне деп, ошо присвоил депчи. Ал боюнча да мен тереңирээк башка жолу айтып берем. Эми ошо компаниядагы акчаларды ошол кеткен деппи? Ошону уурдап кеткен деп, акча чыгарып кеткен деп. Ушул азыр СИЗОдо отурат Бабановдун. Анан Бабанов. Мен эки жолу кайрылдым мындай: «Давай, – дедим, – ушул ызы чууну сырткары чыгарбайлы», – дедим. Өз ара десем, ал киши болбой, наоборот, мага ультиматум жөнөтүптүр: «Соттон арызыңызды алыңыз, иниңизди бир саатта чыгарып берем», – депчи. Ушундай ультиматум коюп атат. Могу компания боюнча арызыңызды алыңыз, сиз жанагы 50 пайыздык үлүшүңүздөн баш тартыңыз эми алды ошодон деп атабы? Баш тартыңыз деп атат, мен иниңи чыгарып берем деп атат мынакей. Антип Бабанов өзү айттыбы же? Жок, баягы мага жөнөткөн кишиси. Ал кишини мен жакшы тааныйм да, ал таластык жигит болот, экөөбүздүн мамилебиз жакшы. Ошо киши, мен ошол кишиге кайрылдым эле: «Ай, тиги байкеңе айтпайсыңбы, Өмүрбекке жолугайлы депчи, чечели мына маселени», – десем, ошо мага ушу жооп катары ошону жөнөтүптүр: арызды алсын, анан инисин чыгарып берем депчи. Ошол эми мынандай айтып болуп атат да: 10 миллион долларлык мүлктү иниме алмаштырам деп атат булчу ошо. Эмне деп жооп бердиңиз? Иниңиз менен сүйлөштүңүзбү? Мен жооп берген жокмун, мен жооп берген жокмун. Аны эме кылып, ошол эми менин жообум ушул да. Азыркы интервью берип атпаймынбы, ушул. Эми бул биринчиси бүттү. Кантип мен 50% акциямы алдырып жибергенимичи. Эми экинчиси бул. Эми Бабанов мени үч жолу алдап кетти да. Эми менин оюм боюнча, Бабановдун бир эмеси бар, бир касиети бар да, мындай адамды гипноз кылып кое турган. Ушу өзү мен деле канча келишимдерге кол койдум, жакшы эле окуп, жакшы эле эме кылчу элем. Анан ушу Бабановго кандай алданып калдым, билбейм да, ошону кол койгонумучу. Эми мына экинчисине өтөлү. Экинчиси? Экинчиси. Эмне жөнүндө? Экинчиси, экинчи жолу алдаган. Баягы «Бизнес стандарт» деген ишкана ачканыбызда, мен эми ошол ишканага биз акча түшүрүшүбүз керек да ишкана иштеш үчүн. 2016-жылы октябрь айда, анан март 2017-жылы мен 3 300 000 доллар акча которуп атам, кредитке, карызга берип атам менчи, карызга. Эми бул жерде суроо болот да, бул акчаны каяктан алды деп. Бул акчаны Бабанов ошо «Бизнес стандартка» которуп атат. Мен ага чейин менин беш объектим бар эле, складтар бар эле, магазиндерим бар эле. Ошону 3 300 000 долларга мен саттым. Эми Бабанов суранды да: «Ушу ишканаларыңыз, беш ишканаңызды 3 миллион 300гө бааладык да». Анан мен ошолорду саттым. Анан мага которуп берди акчаны менин счетума. Мен анан аны кайрадан карызга, в качестве кредита, 5% годовых деп туруп мен котордум. Кайра «Бизнес Кайра стандартка». «Бизнес стандарт» деген ишканага котордум. Экөөңүздөрдүн эле компанияңыздар. Анан бул киши дагы 3,5 миллион доллар, эми бул 244 миллион сом акча которду бул дагы. Анан экөөбүз акчабызды коштук дагы, анан ошого мына бул объектилерди, Оштогу Фрунзе, Жалал Абаддагы Новопавловка, ушул баягы участокторду баардыгын ушуга сатып алып, куруп, анан Фрунзе дүкөнүбүзгө арендага бердик. Ошо 5 жылда 8 миллион доллар акча түштү да арендаданчы. Эми 5 жылдын ичинде мага 780 000 сом, 780 000 доллар процент начисление болуптур мага. Ошондо эми баягы 4 миллион акча болду да, 4 миллион доллар болду. Анан мен айттым, мен дедим, «Два прораба» деген гипермаркетти ачкам, строительный гипермаркетчи. Мен ошону эми баягы чоң кредит алган элем, мен ошону жаап коеюн деп, анан бул кишиге анан айттым мен: «Эми менин акчамды кайтар депчи, бер, эми мен бул жакта карыздарымды жабайын», – десем, анан бул киши айтып калды: «Оштогу Фрунзе магазинин мага сатпайсызбы?» – деп. Ошо анан баягы канчага десем, 1,5 миллионго деп, экөөбүз жолукканда айтты, 1,5 миллион долларга сатыңыз деп. Анан мен эми баягы ушул болсо дагы карызды, эме, карызымды жаап коеюнчу деп, анан. Экөөбүз макулдаштык. Ошол менен анан Бабанов баягы Оштогу Фрунзени магазинди мен саткандан кийин, аны нотариально эмес, жөн эле өзүбүзчө эле оформить эттик да, себеби бул баягы ишканабыздын балансасында турат да ошону. Ички документ катары эле кол коюп алдыңыздар. Анан Бабанов банк эмеге чалды, банктын кызматкерине. Алар айтты, ошо 1,5 миллион долларды котордук депчи. Анан ал болду. Анан ошонун артында анан мына кат тиркелип туруптур. Мен буну, чынын айтайын, окубай эле мен кол коюп койдум бул катты. Мына Бабанов Өмүрбек менен Мырзабаев Жанибек экөө даярдаган менин атыманчы. Мен бул каттын бар экенин да билген эмесмин. Бул каттын мааниси мынандай. Эмне деп атат? Бул каттын мааниси мынандай: «Бизнес Стандарт ишканаңызда 4 миллион доллар акчам бар, 1,5 миллион долларын берсеңиз болот, 2,5 миллион долларды кечип жибердим» депчи, Бабановдун пользасына. Ана кандай. Мен эми бир келесоо эмесмин да менчи. Эми ушу мына колу бутум, мына башым, акылым ушу Фрунзе гипермаркетин ачканга, мына два прораба курулуш гипермаркетин ачканга, ушуга акылым жеткенден кийин, кантип эле мен Бабановго 50% акциямы, анан 2,5 миллион долларын мен берип коем бул кишиге? Бир бейбечарага берсем, ыраазы болосуң да, туурабы? Анан миллиардерге берип. Мына эми үчүнчүсүн кантип алдады? Эми үчүнчүсүн айтып берейин эми. Үчүнчүсү бул? Үчүнчүсү, анан Бабанов менен иштеш абдан оор болуп калды бизгечи. Оор болгондон анан мен тиги Партнер Kg деген ишкананы банкка өзүм кайрылдым, сатайын депчи. Сатайын деп кайрылдым. Анан ошол менен Бабановго өзүм чалдым, ушу ишкананы сатайын деп. Анан экөөбүз, бул жерде видеосъемка бар, аны көрсөңөр болот, как сделка жүрүп атканынчы. Шелке фучу. Эми айтып атасыз, кэшем отдайте 2,5 миллиона. Туурабы? И металл. Жок, мына айтыңызчы мына эме. Болду, 2,5 миллион плюс металл. Жок, минус металл. Вот эти металл же стоит денег же, 200 тысяч стоит. Да, 17 миллионов. 200 тысяч стоит, вот байке. 17 миллионов мы заплатили. Живых Вот денег. байке, мы же заплатим. Вот Трем байке, физическим лицам. Мы же договорились. Сиз айтпадыңызбы, кармап калчы деп? Металлды бербейм, металл сатам мен. Сиз айтпадыңызбы, кармап кал дейсиз. Заберите металл за 10 миллионов, я отдам. За 10. За 10 заберите, я отниму и отдам. Кандай сүйлөштүк? Кандай итог? Кыскасы, 2,5 миллиондон 10 миллион сомду кармап каласыз. Короче, кэшем. Ошо менен бүттү. Эч маселе жок. Жок. Ыраазысыз. Ыраазымын, болду. Всё. Эркекче только. Отуруңуз. Эми биз менен көчөдө видеону көрсөтүп сизге. Жок, болду. Айтам же, вот вообще. Өзүм деле 2 күн уктаган жокмун. Анан мен 3 миллион дедим. Анан Бабанов экөөбүз сүйлөшүп, 2,5 миллион долларга сүйлөштүк муну. Эми ал ишкананын 10% апам атында эле, 40% баламдын атында эле. Анан ошол менен Бабановдун кабинетинде биз топтолдук, нотариус отурат. Эми бул жерде кандай алдап атат Бабановчу? Бабанов баягы договорлор менен биз тааныштык. Анан кийин, таанышкандан кийин дагы баягы экинчи барагын дагы алмаштырып коюптур да. Биз баягы таанышып бүткөндөн кийинчи, таанышкандан кийин экинчи барагын дагы алмаштырып коюптур. Анан ошо менен Бабанов анан банктын бир специалистине чалды, 2,5 миллион доллар которгула деп. Сиз Партнер Kgни Мен саттыңыз. Саттым мен. Анан анан бир 5-10 мүнөттөн эле баягы специалист чалып калды, котордук дедим да. Эми менин оюмча, 2,5 миллион доллар баягы биз сүйлөшкөн акчаны которду депчи. Которулду. Анан кийин биз. Биз баягы мына договорлорго кол койдук, апам кол коюп берди, балам коюп берди. Ошо менен ал өттү, бүттү. Анан апама 200 доллар берди. «Апа, бир бата берип коюңуз», — деп. Анан апам бата берди. Анан «Балдарыңыз акчаны алдыбы?» — дедим. Эми баягы 2,5 миллионду которду да, апам укту да. «Алды», — деди. Эми ошол апам бата бергенди барып Жогорку Кеңештин депутаттарына, министрлерге барып көрсөтүптүр. «Мынакей», — депчи, «Фрунзе боюнча мына апасы бата берип атат, мен эме», — депчи, «мындай толук эсептештим», — депчи. Бактылуу боло бер, ишиң алга жыла берсин, дагы жыла берсин, дагы көбөйө берсин. Дагы кыргыз элинин бир жагы чүйрөгөн жигиттерден боло бер, балам. Эми бул жерде 2,5 миллион доллар боюнча кандай болду? Эми биз баягы сделка бүткөндөн кийин анан банктын биринчи этажына түштүк, акчаны алайлы деп. Анан барсак эле, 2,5 миллион эмес, 1 миллион 400 которуптур да. 1 миллион 100 жок. Анан мен сурадым: «Бул кандай?» — дедим. «Бул 2,5 миллионго сүйлөшпөдүк», — десем, «Договорду окубайсыз», — деп калды. Анан договорду карап, мындай кылып экинчи барагын карасам эле, мына экинчи барагында анан жазылып турат: «Сумма сделки 2,5 миллиона доллара, в том числе», — депчи. «В том числе» деп, мен 2016-жылы 500 000 доллар которгон элем бул ишканагачы, пополнение оборотных средств. Ушул жерге жазып коюптур: «В том числе 500 000 долларов возврат кредиторского долга», — деп. Анан 19-жылы 600 000 доллар менин балам менен апама дивиденди чыгыптыр, ошону которуптур. Анан 1 миллион 400 өзүм акчама өзүмө берип туруп, кайра апаман, баламан кармап калдым да булчу. Анан «Окубайсызбы договорду?» — деди. «Мына», — деди. «Кандайсыз?» — деди. «Договорду окуп туруп кол коет», — деди. Ошо менен апам өзүнүн 10% акциясын 500 000 долларга сатты эле, 280 000 которду да, 220 000 бербей койду да ошо. Мына эми ошентип бул киши азыр качып жүрөт, менен жолуккусу келбейт. Себеби эми мына жыйынтыктап айтканда, эмне деп айтайын эмичи? Мына билесиңерби, 2 жыл мурун Токмокто бир 80ге чыккан чалдын 120 000 сом акчасын уурдап алган Токмокто, мал базарда. Ошо эми ошол ууру эме да, ошол ууру тиги чалдын чөнтөгүндө акчасын көрүп калып, анан артынан жүрүп, бир жарым саат, бир сааттын ичинде акчаны уурдап алыптыр. Эмне деп айткым келет? Эми Бабанов Өмүрбек деле точно ошондой ууру болчу. Бул менин чөнтөгүмөн акчаны уурдаш үчүнчү 5 жыл жүрдү да, 5 жыл күтүп жүрдү меничи, качан бир удобный случай болот, качан болот деп. Ошого барып, ошентип анан акчаны бул уурдап алды. Бул Анан жыйынтыктап айтканда, эмне дейм? Эми мына эми кыргыз эли, баардыгыңыздар билесиздер Бабанов Өмүрбекти. Сулуу жигит, экс премьер министр, экс депутат Жогорку Кеңеш, миллиардер, прекрасный бизнесмен болчу өзүчү. Анан ушул кишини ушундай ууру деп ким ойлойт? Менин бир да оюма келбептир да бул киши жөнүндөчү. Мен бул кишини таза деп жүрө берипмин да. Экинчи тараптын пикирин угуу үчүн Өмүрбек Бабановдун жеке өзү менен байланышууга мүмкүн болгон жок. Бирок анын жээни, компаниянын де-юре жетекчиси Жаныбек Мырзабаев бизди кеңсесине чакырып, эки юристи менен кошо документтерди көрсөтүп, өз чындыгын айтып беришти. Бирок расмий түрдө камерага жооп берүүдөн баш тартышкан. Алар материалды чыгарбай турууну дагы суранышты. Бирок биз ага макул болгон жокпуз. Муну уккандан кийин алар суроолорду кат түрүндө узаткыла деп суранышты. Анысына макул болуп, тийиштүү суроолорду жазып жөнөткөнбүз. Андан 4 күн өткөндөн кийин мындай жооп келди. Бул катта Жаныбек Мырзабаев бизди кеңсесине чакырып, болгон документтерин көрсөтүп, Өзүнүн версиясын айтып бергенин тастыктаптыр. Бирок Болотмамбет Жээнбеков менен Бабановдун ортосундагы пикир келишпестик, Фрунзенин айланасындагы талаш тартыш тууралуу бир да сөз жазылган эмес. Ошол эле учурда каттын аягына аябай катуу эскертүү менен белгилеген: эгер биз Болотмамбет Жээнбековдун интервьюсун чыгара турган болсок, Бабановго карата айыптоо катары кабыл алып, бизди жоопкерчиликке тартуу үчүн тийиштүү органдарга кайрылаарын эскертишкен. Эми биз журналисттик милдетибизди аткардык деп ойлойбуз. Биринчи тараптын пикирин уктук. Анын пикири жөн калбашы үчүн экинчи тарапка кайрылдык. Ал эми алардын берген жообу ушундай болду.